Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан, Алтын Казык кичи районунан, Алга көчөсүнөн ушул бүт эле үй, эки кабат үй сатылып атат. Участоктун аянты документ боюнча 4,5 сотых, фактически, орусча айтканда, фактически 5 сотыктан ашык экен. Азыр ичин көрөлү. Коро кенен экен. Мына ичинен көрүнүшү: бийик, терезелери чоң, кенен, жакшы салынган экен. Бул эми времянка, убактылуу жашап аткан тарабы экен. Бул деле кызыл кирпичтен салынган экен. Кааласаңар, убактылуу жашап, ушул бойдон жашап, анан бул бүткөндөн кийин бияка көчүп кирип, муну бузуп салсаңар болот. Бул үйдүн арты чарба бөлүгүнө фундамент куюп даярдап койгон экен, очок жана башка жарына. Мына карагатта себилген, кичине тоок гана бар, туалети бар. Могул жерде кичине малкана, сарай. Пескоблоктон мал багам десеңер, убактылуу могул жерге мал сарай салып коюптур. Мынакей, учурда тоок багып эле, жумуртка тууган тоок экен. Мына үйдүн артынан көрүнүшү. Азыр үйдүн ичине кирип көрөлү. Мынакей, достор, бул кире бериши. Киргенде бул тарабында, киргенде сол тарабы болуп калат. Бул жери негизи зал деп бөлүп койгон экен, чоң комнатасы, кыргыздын залы. Негизи ушул чоң комнатаны кухня кылыш керек да. Кыргызда зал деп өзүнчө коюп коебуз, жок, муну пайдаланыш керек дагы. 90% жашоонун баары кухняда өтөт, ошондуктан могу чоң бөлмөнү кухня кылыш керек дагы, бул жерде эки бөлмөнү спальня кылыш керек. Мынакей, анан бул тарабында дагы бир спальный, а могул жерден болсо экинчи кабатка чыгып кетет. Мындайынан чыгып туруп эле, анан экинчи кабатка чыгып кетет. Ушунун астын санузел кылып жасаса болот экен. Анан үстүңкү этажын болсо карап койгон. Мынакей, үстүңкү этажы дагы точно астыңкы этажы кандай бөлүнсө, ошондой бөлүнгөн экен. Анан кийин өзүңөрдүн табитиңерге жараша каалагандай бөлүп алсаңар болот. Биринчи эки этаж менен экинчи этаждын ортосу плита перекрытие, пустотка. Бул дагы чоң расход талап кылган нерсе. Ошондуктан кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Баасы 55 000 доллар суралып атат. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге чалыңыздар, бир аз соодалашуу бар.